Мына ушундай жагымдуу нотада биз болсо берүүбүздү алдына көздөй улантабыз. Салеми, студиябыздын коногу менен дагы тааныштырабыз. Студиябыздын коногу бар. Көптөгөн биздин телекөрүүчүлөрдү, көптөгөн биздин интернет сүйүүчүлөрдүн көзүнө жаш алып келген интернет тармактарында, социалдык тармактарда, YouTube баракчасында 2 миллионго жакын көрүүчүлөрдү камтыган сонун чыгарманын ээси, аткаруучусу, обончу аткаруучу деп айтсак да болот. Ильяс Кудуретов биздин студиябызга конокко келди. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам, кутман таң сиздерге дагы. Кандай келип алдыңыз? Жакшы келип алдык, бир аз тыгын болбосо эле жакшы. Ильяс мырза, мынакей жогоруда айтып өткөндөй эле учурда социалдык тармактарда, интернетте, сыналгыда, ойнолгуда айтор сиздин ырларыңыз аябай учурда популярдуу болуп жаткан кези десек дагы болот да. Айрыкча мына Өмүр ай чыгармасы, мына ушул чыгарманын автору ким, сөзү кимге таандык, ана ошондой эле клиптин идеясы тууралуу өзгөчө клип дагы тартылган э, ошол туурасында айтып кетсеңиз. Чоң рахмат. Ырдын автору негизи обону мага таандык. Сөзүн Тимур Салиев деген байкебиз менен биргеликте жазганбыз. Клиптин идеясы биздин ошол командага MBT Productionга таандык. Ошол биргеликте чыгарганбыз. Сөздөрү Өмүр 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 ай, солу басын, ору басын, ору басын көңүл ай, беш күндүк бул өмүрдө өкүнбөйлү досума э. Бул жазылган сөз өзүңүздүн башыңыздан өткөн жок беле мындай нерсе? Кандай болду эле? Кантип чыгып калды? Бул тема, бул негизи 3 жыл мурун эми ар бир адамдын башынан өткөндө мындай жүрөккө жакыныраак болот эмеспи? Ал мындай нерселер эле өткөн эми. Анан ошого байланыштуу жалгыз калган учурда чыккан чыгарма мындай ушундай эргүү алып жалгыздыктан ошол учурда. Көбүрөөк кимге таандык? Мисалы Тимур Салиев биринчи жазтып эле же сиз? Жок, негизи менде баягы кайрымасы бар болчу. Өмүр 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 ай орубасын, мен ошол тексттер бар эле биринчи куплетин жаздым, экинчи куплетин ошол Тимур байкебиз. Обон биринчи да жаралган экен э, обон биринчи жаралган э. Жакшы, азыр мына көрүүлөрдүн саны дагы көп, өзүңүз дагы жогоруда кадр артында айтып өткөнсүз э. Негизи ушул ыр ушинтип эл оозуна алынат же болбосо бул ырдан элдер таасирленип көзүнө жаш алат деп ойлогонсузбу? Ушундай күткөнсүзбү? Бирок анчалык мынчалык күткөн эмес элек. Ютубта болгон комментарийлерде, ошол социалдык тармактарда жалаң гана жакшы комментарийлер болуп, бизге бир пайдасын тийди, бизге мисалы чет жакта жүргөнүбүздүн бир туугандарыбызга Россияда, башка мамлекеттерде баягысын айтып, алкышын айтып, рахмат бизге. Мен башка жолго бараткан экенмин, ушул клип мага түрткү болду. Бир аз болсо деле ушул өзүмдү, терс жактарымды тапканга деп ар кандай сын пикирлер болот да. Тарбиялык жагы аябай күчтүү. Анан клип жөнүндө айтып кетсеңиз, мисалы белгилүү киноактер Азиз Мурадилаев агабыз, Назби Айдарова аттуу актрисагыз, анан Кайырчынын ролунда дагы өзгөчө бир сонун роль жаратып койгон. Албетте аны көрүп отуруп ушунчалык баягы сиз айтып кеткендей жашоого болгон көз карашың, адам бири бирибизге болгон мамиледеги бир өтө бир баягы негизги маселе экенин көрөбүз да. Идея кантип жаралган, ким жаратты, аны кантип актерлорду тандаганда, мисалы кастинг аркылуу тандадыңыздарбы же жөн гана бирөөнүн сунушу мененби? Негизи клипти тартаарда ошол биздин команда менен, MBT Production менен отуруп чогулуп клип мейкерибиз Элжар Өмүралиев болуп биргеликте чогулуп команда менен. Сценарий, биринчи сценарий сатып алганбыз сценаристтен, сценарий жазылган. Анан ал сценарийди карап көрсөк бир аз жанагы мындай туура эмес болуп, биздин ырга бир аз мындай терс жактары тийип калат экен. Анан өзүбүз отуруп сценарийди жаздык. Сценарийден кийин бул ролго ким бар бизден деп ошол Азиз Мурадилаев агайыбызды таптык, чалып эле сүйлөшүп, Назбикени, анан Кайырчынын ролун жараткан Айболот деген байкебиз, негизи эле чынында ал байкебиз өзү кайырчы болчу. Кайыр сурап, мисалы мындай жардам сурап биздин бир туугандардан, анан жанакы жетимдер үйүнө мүмкүнчүлүгү чектелген балдарын кара балтада, сокулукта, ошол жактагыларга алып барып берчү да. Негизи ал адамдын клиптеги ролу ал чын эле жашоосундагы ролу ошондой. Ошондой. Сонун.
Анан чындыгында баягы клипти көргөндө мен биринчи көргөндө баягы көзүмө жаш келип, ушунчалык баягы ыйлагым келип, мындай буулуп кеттим да. Себеби дегенде баягы бардык ойногон актёрлор дагы, продюсер ошол сизди баягы тарткан режиссер дагы өзүнүн максатына жете алган десек болот. Сиз дагы жеткизер дагансыз да. Мен дагы көзүмө жаш алып, мындай башкача сезимдер болгон да. Биринчи жолу тыңдаганда. Клиптеги, ооба, сизде баягы жалгыз КП сыяктуу, там сыяктуу бир жерде кайсы жерден таап алган аранды? Аны Токмоктон таптык. Кыш болчу, чилде үшүп аткан, аябай бизде аябай суук болбодубу быйыл? Ошол учурда бардык Токмоктон, аны издеп атып ошол жактан таптык. Ошол эми ошол нерселердин курмандык болду да, убактыбыз, ден соолугубуз үшүп калтырап, камерабызды машинага жылытып, кайра алып келип тартып тарттык эле. Жок, актады э. Ошол нерсени мындай көңүлүбүзгө, купулубузга биз ойлогондой, ойлогондон дагы жакшыраак болду десек болот да. Канча убакыт жана канча акча сарпталды? Буга убакыт жарым айдай болду. Убакыт тартылып, монтаж болуп, аны боёлуп дегендей. Анан каражат жаатына келгенде, чындыгында эле билесиздер, эми мындай баскан турганыңа эле клипте бензиниңе, тамак ашыңа дегендей 1000 ашык 1,5-2000 долларын тегерегинде бол кетти. Жанагы тарткандарыбызды арендага алабыз дегендей. Ооба, сиздин клип тартканыңыз анча мынча баягы кино тарткандар менен тең болуп калып турат да. Кинону деле 1,5 айда тартып коюп атышат го, ошол сыяктуу. Ошол сыяктуу болуп калды. Ооба, азыр биз сөз кылып жаткан чыгарманы бул жерден тыңдайт окшойбуз э, аткарып беребиз. Акапелла түрүндө. Албетте, аткарып. Жалпы телекөрүүчүлөргө. Жалпы телекөрүүчүлөргө аткарып берели. Жаңы туруп келгенге байланыштуу, бирок аткара беребиз. Үн бир аз начараак болуп калса, кечирим сурайбыз алдын ала. Биздин башка эмне келип кетпеген эң башкысы, амандыкка жетпеген. Кайда жүрбө, кандай күнгө кабылба, досум кайгырба тагдырга. Өмүр, өмүр, өмүр ай, орубасын көңүл ай. 5 күндүк бул дүйнөдө өкүнбөгүн досум ай. Кыянат кылба тагдырыңда, не бар билбейсиң. Бой көтөрбө сен, өлүм үчүн бирдейсиң. Түбөлүк жашоо болбос досум, ойлон ушул дүйнөдөн. Даяр бол балким, эртең биз да кетербиз. Өмүр, өмүр, өмүр ай, орубасын көңүл ай. 5 күндүк бул дүйнөдө өкүнбөгүн досум ай, ай, ай. Өмүр, өмүр, өмүр ай, орубасын көңүл ай. Жалган жашоо дүйнөдө жаңылбайлы досум ай. Ай, бали баракелде. Албетте, орубасын көңүлдөр э. Көңүлдөр орубасын. Бир гана жыргасын, бир жакшы күндөр. Манайыңыз аябай чөкпөсүн. Азыр сиздердин манайыңыздардай болуп ачык болсун. Ооба. Ильяз мырза, өзүңүздүн үй бүлөңүз тууралуу дагы айта кетсеңиз. Үй бүлөбүз тууралуу айта кетсек, үй бүлөдө жалгыз улубуз, ата энебиздин жалгыз кызы дагы, баласы дагы. Ошол биз жалгыз жалгызсуз э. Жалгыз болмун. Анан сиз ырдаган ырды мисалы башка казак тилинде дагы ырдап, өмүр айды казак тилинде ырдап ырдаганыңызды көрүп калыптар. Ооба, казак тилинде ырдадык Казакстанга, ошол сунуштар болуп, сураныштар болуп. Ошол биздин чыгармаларды мисалы буга чейин мен 5-6 чыгармамды казак бордошторубуз аткарып жүрөт, казакча сөз жазып обонун бизден алып. Анан бул учурда ошол өмүр айды жазганда ушундай сунуш болуп калды. Казакстанга, казактарга, казак жигиттерге өзүбүз эле казакча ырдасак болбойбу? Эми кафелерде, ресторандарда иштеп жүргөнбүз, казакча бир аз казак туугандарга бербестен эле өзүм бойдон ырдап берем деген сыяктуу. Ошондой болду. Казакчасын жаздырып, клиптин дагы Казакстандан кетти. Казактын телелеринен кетип атат азыркы учурда эле. Ошондой. Кийинки чыгармаңыз алдагы 2 миллионго жетейин деп калды YouTube-дагы көрүүлөрдө.
жайна-жайна. Бұл өмірге шейінгі шығарма ле? О, өмірге шейінгі шығарма. Жайна-жайна, жаз гүлінде жайна деген сияқты бір шаңды шығарма болшы. Анан клипіндегі өзгеше тартқансыздар. Жаңағы Борборус шаруызын тақ Борборында, жаңағы филармонияның жанында өзгеше баят шыға қалып, гүл менен орырып, ұшындай қылып, қайра екі бақтылу болып жасап қалсады деген жомақтығы ұсымал бүткен. Бұл үрдің авторы, сөздің авторы, оның авторы? Бұл үрдің сөзінің авторы, оның авторы өз-өзге таңдық. Өз-өзге? Өз-өзге таңдық. Бұл тұрқы жылы мұна ұшыл ұшырда, Орозо ұшырында жазғамыз бұл тұр. Келіп қалды, ұшындай әлі ергі келген ұшырларды әлі анан. Сөз оның жастық радиолардың клип тартарға келгенде ұшыл Болот ағауызды актрисаларын таңдау алып. Андале шо команда мене, амбуте мене, ти згомис, каде глаос? Мне глаос. Мне глаос, каде глаос ваке, на актерлор таа надох волде, сценари да јаздок. Ан, кој е тате, чим би го алде, го шенде, мне мне го алде. Јазган, јазулар баја го калтран камитарлер го арандам, шо мне го чим би го алде. Ан, елдер чим го ендор, ед, каде еле чим би тас, ам чим теле алтерат. Клипот чим би го алде, шкане. Клипот чим би го алде, шкане. Урајвај сон неке, нурга се зо кан, болган е. Клипот чим би го алде, кредитта. Ан бұл жерде клипте біздің мақсат сценарий болды. Мы болған оқи екен. Біз бір жерден көрген едік бұл нәрсені. Бала мен қыз екеуі үйленіп, үйленіп той болып отқан ұшырда мы қандайдыр бір себептерден ұлам, мы аял заты біраз тарыншақ келеді сындығында. Ан ошол ұшырда тарынып қыз түшіп кетеді машинадан. Анағы лимузин жақпай қалған ошайды қызға. Кім біледі ошондай екеуі жырдаша кетіп анан түшіп кетіп жігіті қоям жаным ғой жайнайды жерде жадырайды шында той болып атады азыр үйленіп атабыз не қылғаның бұл ұшынша алардың кішілерге ұят болып атабыз бұл деген ұшырда әлі баланы гүлменен чабады жақтан ары. Ошол жерінде қыз кетіп қалады әм баяғы біздің баяғыдай ғой погода дай го, ја узатен мана и чиј бирозден ги нојлонуеле кайра артна го еса джиги гет палган бод, артна такси го топ тапа игалат. Ја кизоило се грек, мене аз гет паса, мене артман чуркајте. Артман чуркајте. Бала ушунче чуркајте, гел беди гулмен чап канде, бала жанан чекиште на алдно ја толкале да. Ошен тип гел бегој од пикен. Ан гел бегој, бала че. Гел бегој го нда кайра го стартна, бар балан тапа игал, ан джиги таренеп досумен бар есале, есал чијајда. Бәлкім ұшында жаңа қыз кетіп қалғандан кейін, бәнағы апасына шалсап, апасы айтқандыр да, мойынынды жылан барып қайрат тапты. Қайрат тапты көнді де. Адан қыз деле, емі балан тапқан жоқ. Ошал жерден фотоларын чечіп тұр өлі, магазинден башқа кейім алып кейіп, болды емі дегенде ғылып, бір кафеге барса әлі, екөу жігітек оқайшы ошал жерден жолып қалшады. Қыз бір баламен жігітмен билеп отқан ұшыр қот. Бала ем ортада сүйі бар екен, не қалады? Қаншып тұр деп тұр, әлі мұндайынан ортаға түшіп келіп тұр. Бұл менеке де. Бұл менеке. Әлі ішшет, ә? Ошол жерден әлді ішіп, жақшына қай болып, жасап қалыштыр. Ошол мен бір аяғында, мысалы, жомоқтарды ұшындай болып, қиыншылық болып келіп тұрған аяғында бақтылы болып, жасап қалып тұр деген сияқты бірінші жаңа қылдық та, бір жолы қайталап алғыла, қандай олады, не олады деп. Дубль, бірінші. Камера жоқ, біз четте тұрғамыз, атайын тартып сұрттан, қандай көрінеді екен сұрттан деп. Отсақ әлі, мен кетем, қач деп, мұзы шоғылы отады та. Тек қыз, отсақ әлі бір апа келіп қалды, қой қызым кетпе, бұл сен күнді өліңнен ең жақсы болып отса. Апа, жаңан кейін түшініп қалды апа, сүйемкәңір бәлі әңгейді мәйләнді. Ай, бәлі кеттің далайын деді. Апа, бияқта тұрған екен остановка жағында, чүйіске жағында. Чүрқап келіп, қой қызым, мандай қылып ағыла. Бұл өмірімде ең бір жақшы күнің өр болады саған. Кетіп қаласың қарды. Кетіп қаласың қарды. Анда ошол шығарманындағы бір куплет қылып атқарып берсеңізе, жайна. Атқарып берейлі. Аттин қылып қалбаген сен, жүрегімді сүң әгер білсең, еч кім сені мендей сыйлабас, қадырына білгін жет албас. Сүйі деген ойыншық емес, жалғыз жүргенім башқа кезі. Жеті өлчөп бір кезу керек, анан кейін болып қалат кеч.
Жайна, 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 гүлім жаз гүліндей жайна. Ебали! Қайда, қайда, қайда барасың сен алыс қайда. Сен ойлоғон жеңіл ойлор білсең жаным бербейт саға пайда. Андан көрі қайыл болып іздегін асылым жақшы айла. Ай, деген екен де, сол жігіт. Соның. Өзіңіз негізінде қандай тематикада ғырларға жақынсыз? Менше аялай шаңды емес, мындай мұңды ғырларға жақын ұқсайсыз. Мұңды ғырларға емес, жүрек мұңды ғырға жақын. Анан арқандай эле темалар чыга берет, мисалы, баягындай шаңды жерлерде, той топурларда бир мұңды ғырда өрсең, эмне деп атасың, биз бияқта эс алғаны келсек дегендей баяндай болуп кетиши мүмкін. Той чыгармаларында эле ырдай болсо, арқандай биздин эми багыт ар кайсыл багытта да. Санын. Эми буюрса баягы келечекте дагы ушундай клиптерди жаратыңыз, ырларды жаратыңыз. Баягы бир гана ырда эле коюп таанылбастан, балким жашоого болгон көз карашты бир аз бура турган ушундай да ырлар жаралсын деген бир тилектерди айталы сизге. Буюрса, мо жакынкы арада Ата деген ырыбызга клип тартып бүтүп азыр монтажын дагы бүтөйүн деп калган учур. Жакында силердин YouTube каналынан да буюрса биздин көрөрмандар көрөт деген ниеттебиз. Буюрса ошо ал деле бир аз болсо деле бир ата болуп баркыңды билдим дегендей темада. Буюрса. Кудай буюрса. Иш күнүңүз ийгиликтүү улансын, ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат сиздерге. Таң эрте бизге келип, маек куруп бергениңиз, канчамынча баягы клип тартуудагы сырларды же болбосо кыйынчылыктарды айтып жана аны эле айтып тем болбостон ырдап бергениңиз үчүн чоң рахмат айталы. Чоң рахмат сиздерге дагы, терең ыраазычылык билдиребиз. Жалпы жамаатыңыздарга ыраазычылык, теле көрүүчүлөргө жакшы маанай. Манай жакшы өтсүн. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин студиябызда конокто оюнчу, аткаруучу, эстрада ырчысы Ильяс Кудуретов болду. Ал эми биз программабызды алдыга көздөй улайлы жана кече жакында дагы бир эстрада ырчысы Айдана Деканын жаңы клибинин презентациясы болгон, өзгөчө клип деп айтышууда учурда. Аны биздин Арсен Султанов, кесиптешибиз Арсен Султанов барып билип келген, атайын сюжет даярдап келген. Ошол сюжетке кезек төрөлү, андан кийин маегибизди улантабыз. Чогуу берели кеттик.